Баткендік қыз келіндер тоғылық жетім балдарға қайрымдылық қылды. Баткен районының шекарадағы Самарқандек айланың қыз келіндерінен құралған қоғамы Баткен районы жана шарындағы 24 тоғылық жетім балдарға ақшалай қолдау көрсетті. Мұсылмандардың ұлы ораза айында бұл қайрымдылығымызды басқа да ұйымдарға үлгі болсын деген мақсатта өткеріп жатамыз дейді қоғамдық бірікменің координаторы Талай Бүбі Момынова. Ата-енесінен ерте ажыраған балдар әрдайым мемлекеттің ере емес қоғамшылықтың да қамқорлығында болып бақтылы балалықта жашашы керек деген Уран менен ар бир баланын банктык эсебине 5000 сомдон каражат которушкан. Бизди көрүп башка коомдор, фонддор ошол биздин эрке балдарыбызга жардам берсин деп биз 24 баланы ушул улуу Рамазан айынын урматына атайы ар бирине мамлекеттик банкта ар биринин счёту бар экен, счётторуна 5000 сомдук сертификат салып алып келип бүгүн белек кылып сиздердин катышуусуңуздарда тапшырдык. Мен мурун буларды көңүл өксүк балдар деп түшүнөт эдим да. Азыр энди булар эрке балдар деп коюптур, аябай жакшы, аябай сүйүндүм. Мен бул азыркы өзүм баккан кызды апасы төрөттөн өткөн, төрөп өткөн. Азыр 7-нчи класста окуйт, өзүм багып алдым, өзүм чоңойттум. Азыр эс акылдуу жакшы кыз болуп атат. Мен мына кайрымдуулук кылган адамдарга, эхсан кылган адамдарга чоң-чоң ыраазычылыгымды билдирем.